Siz менен биз ушул мезгилде дуа кылабыз. О Алла, ушундай бир проблема бар, Алла бүтүрүп бер, ушундай 10 мүнөттө точно болобу дейт. А сахабалар болсо, ошону айтты, чыгып кете берген. Эмне үчүн анда болду? Анткени ал толук ишеними бар болчу. Аз айтам, болот. Бир сахаба bir gün айтты, "Ya Allah'ın elçisi, men müşkülge толуп кеттим ушу, бо жүрөгүм толуп, ушунда кыжалаттыгым, ушунда жүрөгүмдү атып кетти, калтырап титилеп, панический атака болуп атам" деди. Пайгамбар сосом айтып аткан, "Сен мынтип айт" дейт. Аллахумма гфиратука аусау мин дунуб ва рахматака аржа инди мин амали. Кутуласың dedi. Сахаба айтат екен, "О Алла, сенин райымың" dedi. "Менин күнөөлөрүмөн дагы терең, чоң. Эми мен ушу эмелер жакшылыктарга, бардык жакшылыктарды мага кайтарып бер." Караса кандай нерсе. Десе, бир нече күн өтөт, пайгамбардын алдына чыгып, пайгамбар акыбалың кандай дейт. Десе, "Алланын элчиси, акыбалым бо" дейт. Карасаң, маанай 5 акыбал бо деген экен да, мындай айткандачы. Карасаң, эмне болду? Ал ушуну айтты. Эмне себептен муну айтып атабыз? Анткени себеп ар бир дуа сенин жүрөгүң менен байланган. Коркпогула дуа кылыштан. Эксперимент жасай бергиле.